Жай, жай, эй. Красный карточка. Улук, эй, замен бер, замен, Улук. Эй, Улук. Замен кирей. Жок, бол, бол, ат чарчатты, бөлөк, бөлөгүн киргиз. Бекзат жерден өзү алдыбы же жулуп алдыбы? Казарман командасынын тренировкасына келип калып, жетекчисин да көрүп калдык. Саламатсызбы? Саламатчылык. Команданын даярдыгы боюнча айтсаңыз. Даярдык, Кудай буюрса, экинчи тренировкабызды өткөрүп атабыз. Дагы бир тренировка кылалы деп атабыз, Кудай буюрса, 25, 26ларында. Аттарыбыз толду, буюрса, балдарыбыз толду. Мына ошол эле ат бергендер бар бул жерде. Эми көп салым кошкондор бар да, баарына чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Эч нерседен кем болушпасын баардыгы. Анан бизде көрмандар, казарманда катуу көрмандар турат, аны билесиз да. Кыскасы, көрмандарды дагы күтөбүз, колдон келишинче көп көп келишсин, бирок келишет болуш керек деген ойдобуз. Кудайым буюрса, даярдыктар жакшы буюрса. Командада кандай өзгөрүүлөр болду? Командада өзгөрүүлөр, балдардын баары эле жаңыланган, мурункудан көп балдар, жаш балдар келген, бөлөк балдар келген, аттар да баары эле жаңыланды, Кудай буюрса. Анан высшийга чыктык, ошого карап дагы даярданып атабыз жакшылап. Мындай канча жылдап башка командалар жогорку лигага чыгыш кыйын да негизи. Экинчи лигадан бат эле биринчи лигага чыктыңыздар, азыр жогоркуга чыгып кетипсиздер. Ошо Кудайдын буйругу болуп эле ошондой чыгып кеттик го, өзүбүз дагы ошого эми бир жагынан утуп эле чыкпай дейбиз, бирок бир жагынан буга дагы сүйүнүп атабыз, ошо высшийга чыктык, эми высшийде ойнойлу, колдон келишинче деп аракет кылып атабыз, буюрса. Анан билесиз да, жогорку лигада оюндун темпи башка. Ал жерде Сары Өзөн, Ынтымак, Достук сыяктуу мындай карышкыр командалар бар да, мындайча айтканда. Алар менен ойногонго даярсыздарбы? Кудай буюрса, даярбыз, Кудай буюрса, даярданып, аттын баарын ошого которбодукпу. Буюрса, даярдык жакшы. Эми ута албасак дагы ушул жерде жакшы оюн көрсөтөлү деген ойдобуз, буюрса. Марсель, эй, кандайсың, эй? Азыр элдер жерден ала албай атат. Сен жерден алып алып, өзүң мээнетиңди жеп атасың.